Кечээ Москвадан учуп келишкен 378 кыргызстандык боюнча интернетте талкуу күч. Алардын тизмесин жана диагноздору менен чыгаруусун элчиликтен талап кылып жатышат. Соц тармактарда тарап жаткан видеодо самолеттун ичинде олтурган жарандар жана аягында белгисиз эркек кишинин суу адамдардын баары кетишти. Мен эки балам менен калып калдым деп айтып жатканын көрүүгө болот. Анын айтымында балдарынын бири ооруйт. Ал видео талкууга алынып, түрдүү кептер айтылууда. Айрымдары куландан суу эч кандай оорусу жок, жүзүн бекиткен жигиттер да бар. Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин маалыматы боюнча Москвадан Бишкекке учкан жүргүнчүлөрдүн ичинен 116 адам онкологиялык, бөйрөк жетишсиздиги, жүрөк оору сыяктуу оор дарт менен жабыркайт. 27 жүргүнчү жардамга муктаж жарандарды коштоп жүрүүчү болсо, 8 жүргүнчү майып, 38 адам улгайган куракта, 78 жүргүнчү кош бойлуу жана 77 жүргүнчү жаш балдардын ата-энелери. 35 жаран болсо мейманканаларда жашап жаткандар. Ошого карабай кайтып келгендер боюнча ачуу сындар арбын, анткени көбү эркектер. Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде коронавирус жуккан жаңы 78 адам катталды. Бул тууралуу бүгүн саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Алардын 43-ү Россиянын Соль-Илецк шаарынан кечээ кайтып келген мигранттар, 3-ү Санкт-Петербургдан кайткан курсанттар. Алардан тышкары Нарын облусунда 14, Ош облусунан 6, Ош шаарында 5, Бишкек шаарында 3, Чүй облусунда 3 жана Жалал-Абад облусунда 1 киши катталды. Ал эми бир суткада айыгып чыккандар 23. Ошентип жалпысынан 18 майга карата Кыргызстанда коронавирус 1216 адамдан табылды. 14 бейтап кайтыш болуп 827 бейтап айыгып чыккан. Коронавирус коркунучуна байланыштуу Кыргызстандын айрым аймактарында киргизилген өзгөчө абал режими. Коменданттык саат 11 майдан тартып токтоп, бирок өзгөчө кырдаал режими уланууда. Бишкекте милиция эреже бузгандарды токтотуу максатында асманга ок атканын шаардык ички иштер башкармалыгы кабарлады. Мекеменин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, окуя түндө Чолпонбай Түлөбердиев атындагы жаңы ачылган паркта болгон. Бир топ адам топтолуп коронавирустун жайылышына алып келчү кооптуу абал түзгөнү. Милициянын санитардык гигиеналык эрежени сактоо жана парктан кетүү тууралуу талабына баш ийбестен агрессивдүү мамиле кылгандар болгону. Чыр башталып, алар күч кызматкеринин табелдик куралын тартып алууга аракет кылганы кабарланды. Ички иштер органдары жөнүндөгү мыйзамга ылайык милициянын сержанты асманга ок атып, ошондон кийин гана алар тарашкан. Факт боюнча сотко чейинки териштирүү башталганы айтылды.